أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم. ثم أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Урматтуу мусулман бир туугандар, Аллах субханала таала Курани Каримде: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. О менин ыйман келтирген пенделерим, Алла Тааладан корккула, Алла Тааладан кандай коркуш керек болсо, так ошондой кылып корккула. Силер бул дүйнөдөн өлгөндө бир гана мусулман абалда өлгүлө, дейт. Урматтуу момундар, урматтуу мусулмандар, биз кантип адам баласынын колунда мусулман болуп өлүш? Бирок бул нерсени баардыгыбыз ойлонуп көрөлү. Эгер мусулман болуп гана өлгүлө деп атат, мусулман болуп өлүш үчүн эмне кылабыз? Баардыгыбыз Алла Тааланын жолуна кайталы, Алла субханала тааланын буйруктарын аткаралы. Дайыма: «Алла Таала, сен кудуреттүүсүң, мен алсыз экенмин. Бир аз кичине чөнтөгүмө акча толгондо, бир аз кыжаалатчылыктан алыс болгондо, бир аз эркин болгондо, мен өзүм дайнымды таппай кала турган ушундай бир алсыз экенмин», — деп Алла Таалага кайталы. Баарыбыз Алла Тааланын жолун кармалалы, Алла Тааланын жолуна түшөлү. Баардыгыбыз тооба жолдоруна кайтып, Алла Таалага чыныгы тообаларды келтирели. Ошентип Алла Тааланын буйругу менен жашай турган болсок, иншалла, хадистерибизге таянып айтарыбыз, бизге Алла Таала жаман өлүм бербейт. Бул дүйнөдөгү эң бактылуулук, 60 жыл жашайбызбы, 70пи, 80би, канча жыл жашасак дагы, эң акыркы дүйнөнүн акыркы демин алып аткан учурларыбызда: «Ла илаха иллаллах, Аллахтан башка кудай жок, Мухаммадур Расулуллах, Мухаммад пайгамбар чыныгы Аллахтын пайгамбары», — деп, ошентип жүрөгүбүздөн шахадат келтирип, күбөлүк берип туруп дүнүйө эшигин жабуу эң бактылуулуктун, дүйнөдө канча дем алган болсоң, эң акыркы демиң ушу менен чыгып кеткен болсо, ошол дем эң бактылуу дем болуп эсептелерин Алла Таала акылыбыздан чыгарбасын. Аалымдарыбыз ушундай мисал келтирет: бул дүйнөдө бир адамды көрсөк, алыс сапар жасап атса, ушул жерден бир Америкага же Германияга же дагы бир жака кетип атса, бирок чөнтөгүндө акчасы жок болсо, бир куржунунда бир алып кетип бараткан тамак ашы жок болсо, бир жолоочуну адамдар ойлошот: «Э, бул барып туруп, бул көчөдө калбайбы, бул бечаранын абалы эмне болот?» — деп бир ойлонобуз дейт. Эми, урматтуу бир тууган, баардыгыбыз ойлонуп көрөлү. Баардыгыбыз акыреттин сапарына кетип атабыз, баардыгыбыз жолоочубуз. Бул дүнүйө жолоочулардын дүнүйөсү. Ошентип акыретти көздөй баардыгыбыз сапар алып баратабыз. Эми биз амалдарыбызга карап көрөлүчү: окуган намаздарыбыз барбы, туткан орозолорубуз барбы, берген садакаларыбыз барбы, ата эненин ыраазылыгы барбы куржунубузда, бир тууганга кылган карым катнашыбыз барбы, куржунубузда эмне нерселерди көтөрүп баратабыз? Бул дүнүйөдөгү биздин, бул дүнүйөнүн мусафирында чөнтөгүндө бир кошелогунда кичине тыйыны болсо, салган куржунунда бир аз тамак ашы болсо, мына мусафирдин белгиси дейбиз. А бирок биз дагы Алла Тааланын астына чыныгы мусафирчылыкта кетип атып, куржунубузда бир нерсебиз барбы, кошелогубузда бир нерсебиз барбы, дагы бир жолу ойлонуп көрөлүчү. Бул дүйнөдө кошелекке салган нерселерибиз биздин намазыбыз, биздин орозобуз, Аллага болгон тобокелибиз, Аллага болгон истигфарыбыз, тообабыз, Аллага болгон дубабыз, адамдарга кылган жакшылыгыбыз. Ушул сооптуу нерселер биздин негизги азыгыбыз экенин баардыгыбыз эстеп жүрөлү. Бул дүйнөгө келгенде, урматтуу бир тууган, ар бир ымыркай ыйлап келет дейт. Аалымдар айтыптыр, эмне үчүн ыйлап келет десе, ымыркайдын сезими, биз чоң адамдар бир нерсени сезе бербейт экенбиз, ымыркайга ушундай Алла Таала сезим берет экен. Эненин курсагынан түшүп келатканда, эненин курсагындагы мекен эң ыйык мекен болот экен. Ошол мекенди таштап туруп, эми ушу сыноо дүйнөсүнө келаткандын белгисин ушундай чыгарып туруп, ымыркай бала эненин курсагынан ыйлап түшөт. Аны адамдар «Ымыркай төрөлдү, үйүбүзгө наристе төрөлдү» деп туруп күлүп тосуп алабыз. Бирок бул дүйнөдөн кеткенде эми. Биз Алланын астына кетип атабыз, түбөлүктүү дүйнөгө, аны миллион, миллиард, триллион деп санай албай турган чексиз жашоосу бар дүйнөгө кетип атабыз го. Ошо дүйнөгө кетип атканда ошо баардыгыбыз күлүп кеткендей жашайлы дейбиз. Бул дүйнөдөн амалы менен кылган, Алла Таалага, Алла Тааланын ыраазылыгы менен кылып койгондорду өлүп аткан учурларында периштелер келип: «Силер кайгырбагыла, сага коркунуч жок, сага кайгы жок», — деп туруп, периштелер ушундай алып кетип, ошондой өлүмдү Алла Таала насип кылсын. Алланын астына ошондой сүйүнүч менен: «Мен жыргалга кетип атам, дүйнөнүн мүшкүлдөрүнөн кутулдум, Алланын ыраазылыгына кетип атам, пайгамбар менен бирге болгонго кетип атам, Алла Тааланын жамалын көргөнгө кетип атам», — деп баардыгыбыз күлүп кеткиле. Артыңардагылар: «Ушундай жакшы адам бар эле, бизге үлгү болчу эле, бизге насаат айтат эле, ушу бир туугандардын ортосун ушул бириктирет эле, ата энеге сүйүүнү ушу ойготот эле, баардыгыбызга жол башчы эле, ушундай жакшы адам эле», — деп адамдар чырылдап ыйлап калгандай жашоо жашагыла дейт. Бир туугандар, бул дүйнөдө жашайт экенбиз. Кээ бирөөбүзгө Кудай Таала 30 жаш берип атат, кээ бирөөгө 45, кээ бирөөгө 50, кээ бирөөгө 60, 70, 80, 100 жаш берип атат. Алла Таала баардыгыбыздын өмүрүбүзгө канча жаш берсе да, береке берсин. Аалымдарыбыз айтат: кээ бир адам 90го чыгат, кыска жашаган болот, кээ бир адам 20 жыл жашайт, узун өмүр жашаган болот. Адамдын өмүрдүн берекелүүлүгү, өмүрдүн таттуулугу бул өмүрдүн узундугунан эмес, ошо өмүрдүн ичинде Алла Таала канча өмүр берсе, ошонун ичинде эмне кылып койдуң? Алла Таалага жаккан, Алла Тааланы ыраазы кылган нерсе кыла алдыңбы же адамдарды какшаттыңбы дейт. Көрдүңүздөр, бул дүйнөдө ушундай адам өлөт экен. Адам өлгөндө ал өзү кутулат дейт. Кээ бир адамдар табытка кетип баратканда табыттын үстүндө ушундай периштелер курчап, ушинтип алып, Алла Тааланын астына сүйүнүч менен өзү кутулганы кетет. Дагы бир адам өлөт, ошондой эле жаш жашаган, ошондой эле дүнүйө жашаган, андан адамдар кутулат деген. Ушундай адамдарды заарканткан, адамдарга зулум кылган, адамдарды тынч жашатпаган, тынчтык бербеген, ушул дүйнөдө ушундай адам өлөт, андан адамдар гана кутулат, өзү болсо тозокту көздөй агат деген. Кудайым, урматтуу бир тууган, баардыгыбызды ушу өзүбүз кутулган, ошо Алла Таала периштелер менен курчап, периштелер менен ушинтип колдоп туруп, периштелер менен бизди сүрөп, ушинтип алып кете турган адамдардын катарында кылган болсун. Ушундай кичинекей жашоодо, жалган жашоодо бири бирибиздин көңүлүбүздү калтырбайлы. Баардыгыбыз өлүм бар экенин, бул дүйнөдө баардыгы жалган. Үй салып алган үйүң да жалган, 50 жылдан кийин бузулуп атат. Азыр аталарыбыз «Биздин балдарыбыз жашайт» деди эле, азыр дээрлик 80-90% адамдар аталарынын үйүн бузуп, кайра үй салып атышат. Азыркы салып аткандар ушул жерде балам жашайт деп атат, ал баласы жашабайт, эртең келип аны сүрдүрүп, кайра башка үй салат. Көрдүңүз, салган үйүң жалган, кийген кийимиң жалган, ал эскирип ыргытасың, ичкен тамагың жалган, бир кезден бошотуп саласың. Бул дүйнөдө сенин өмүрүң жалган. Сен карып, ушундай сулуу жигит элең, карып барып, тырышып бырышып туруп, анан кабырдын астына кирип кетесиң. Бирок адамдын баардыгынын башына келген бир чындык бар. Бул чындык эмне? Өлүм деген чындык. Урматтуу бир туугандар, баардыгыбыз өлүмүбүздү эсибизден чыгарбай, дайыма даярдык кылып, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга сурап: «Адамдардын акылдуусу ким?» «Адамдардын акылдуусу өлүмдү көп эстегени жана өлүмдөн кийинки жашоого даярданганы», — дейт. Баардыгыбыз өлүмүбүздү көп эстеп, өлөрүбүзгө ишенип, өлгөндөн кийинки жашоого даярданганга Кудай Таала ылайык пенделеринен кылган болсун. Нух пайгамбар 950 жыл өмүр көрүп, 950 жыл адамдарды дааватка чакырган. Ушундай өмүрлөрүнүн акырында адамдар сурап: «Эй, Нух, ушунча жүздөгөн жыл жашадың, ушу дүнүйө кандай өтүп кетти?» — дегенде: «Бир бөлмөнүн тиги эшигинен кирдим, ортосунда бир аз отуруп отурмаксам болдум, кайра бул эшигинен чыгып кетип баратам», — деген. 950 жыл өмүр көргөн адам, көрдүңүз, ушуну айтыптыр. А биздин 50 жыл, 60 жыл деген ушу көз ачып жумганча өтүп атат. Убакыт деген ушундай өтүп атат. Бирок ошондой убакытта биз эмнеге үлгүрүп атабыз? Бири бирибиздин көңүлүбүздү калтырууга, бири бирибизге душман болууга, ушак айтууга, адамдарды жек көрсөтүүгө, дүнүйөнү адал арам дебей туруп ылгабай жыйнаганга, адамдарды, өзүбүздү тозокко 50 жылдын ичинде пресстеп, пресстеп, ушундай чөп жыйнагансып, өзүбүздүн сөөктөрүбүздү дайындап, тозокко отун кылып. Даярдап койгонго жетишип атабыз. Бир туугандар, баардыгыбыз эсибизге келели, баардыгыбызга бири бирибиз эскертүүчүбүз. Ар бирибиз Алла Таалага кайтып, Алланын буйруктарын кылып, Алланын рахматынан үмүт үзбөй, дайыма дуа кылып, бейишке умтулуучулардан кылсын. Бул дүйнөдө канча адамдар келип кетти, баардыгы узак өмүрлөрдү каалады, баардыгы мал дүнүйөлөрдү каалады. Бирок келип кеткен ошончо адам каякта, урматтуу бир тууган? Триллиондогон адамдар топурактын астында. Баардыгы кетет экен, бул дүйнөдө эч ким калмайт экен. Ошон үчүн, бир туугандар, дүнүйө алдап аткандар, дүнүйөнүн тузагына түшүп аткандар, бул ар бир адамды силер түшүп атасыңар дегендик эмес, баардыгыбыз ошо тузактын ичинде болуп атабыз. Дүнүйө ушундай өзүнө тартып атат, ушундай күч экен. Бирок алданып, ушу дүнүйөнүн кызыкчылыгына кирип кеткендер, ушу дүнүйө өтпөгөндөй кылып туруп, өзүнүн улуу улуу нерселерин таштап койгондор, ушул дүнүйөдө дүнүйө деп атып, атаны таштаган, бир тууганды таштаган, мечитти таштаган, орозону таштаган, Аллага болгон ибадатты таштаган дагы араларыбызда адамдар көбөйдү. Урматтуу бир туугандар, баардыгыбыз ушул нерселерди угуп алалы. Бир улуу аалымдан ушундай деген экен: бул дүнүйө кандай болот, ахирет кандай болот дегенде, дүнүйөнү тааныбаган адам дептир. Дүнүйөнү жакшы тааный албасаң, дүнүйө эмне экенине акылың жетпеген болсо, андан кийинкиге да акылың жетпейт, андан кийинки нерсени да тааный албайсың. Дүнүйөнүн алдамчы экенин көрүп атабыз дагы, кайра ишенип, ошого бир үй куруп алсак, ушуну түбөлүктүү, ушу бузулбай тургандай, ошол жерлерге 1 миллион жыл жашагандай жашачудай бир түр көрсөтөт экенбиз. Бир кымбат кийим кийинип алсак, ошо чечпечүдөй, ошо эскирбечүдөй бир түр көрсөтөт экенбиз. Бир кымбат машина айдап алсак, ошондон түшпөй калчудай түр көрсөтөт экенбиз. Бирок дүнүйөнү тааныйлы, дүнүйө фани, дүнүйө деген бир нерсе, дүнүйөнүн чеги бар экенин унутпайлы. Дүнүйөнүн чеги барбы? Эгер дүнүйөнү туура таанысаң, ахиретти да туура тааныйсың дейт. Бул дүйнөдө ар бирибиз ойлонуп көрөлүчү: Алла Тааланын астында менин ордум, менин деңгээлим, менин даражам кандай деп. Менин даражам кандай деп сурай турган болсоң, өзүң Алла Таала бул дүйнөдө сени кайсы орунга койсо, кайсы даражага койсо, Алла Тааланын астында да даражаң ошончо деген. Урматтуу бир тууган, бул дүйнөдө кайсы жерге коюп койду Алла Таала? Бизге ыктыяр берип койду. Күнөөнү тандап алдыкпы, алып барып алып туруп ушакчылыкты тандап алдыкпы, адамдарга чагымчылдык кылганды тандап алдыкпы, дүнүйөдө жалкоолукту тандап алдыкпы, Алла Тааланын астында дагы биздин даражабыз ошо болот экен. Же Алла Тааланын астында биз Аллага ибадатты тандап алдыкпы, Алла Таалага жакындоону тандап алган болсок, Алла Тааланын астында да даражабыз ошончо бийик болот экен. Дүнүйөңдөгү, сен дүнүйөңдөгү ордуң кайсы жерде болсо, Алла Тааланын астында ордуң ошол дейт. Урматтуу бир туугандар, бул дүнүйөдөн кеткенден кийин төрт чеги болот экен, төрт чек. Дүнүйөдө биринчи чек эмне десе, биринчи чек бул өлүм дейт. Өлүмгө баардыгыбыз барабыз, мындан эч ким секирип өтө албайт. Мында падыша да, кул дагы, эркек дагы, аял дагы, бай дагы, кедей дагы, көчөдөгү ден соолуктуу дагы, ден соолуксуз дагы өлүм алдында бирдей. Өлүм комбайн сыяктуу. Комбайнды бир полеге, бир аянтка кое берсең, ал буудайды өзүнчө алайын, аба куурайды өзүнчө алайын дебейт экен, астына келгенин баардыгын туурайт. Урматтуу бир тууган, өлүм дагы эч кимди каалабайт, баардыгыбызды ошентип комбайн жалмагандай баардыгыбызды жалмап өтөт. Ошон үчүн, урматтуу бир тууган, баардыгыбыз улуулардын өлгөнүнө, бул дүйнөдөн ошо Алла Тааланын эң сүйүктүү заты болгон пайгамбарыбыз да дүнүйөдөн өткөн. Пайгамбарыбыз өткөндө, ошентип өлүм төшөгүндө жатат эле пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам. Астында, жанында турган сахабалар элестете албай, пайгамбар арабыздан кетип калатпы деп, пайгамбарыбызга болгон сүйүүлөрү ушундай күчтүү эле, ушундай өздөрүн жоготот эле. Абу Бакыр радиаллаху анху зыяратка кирип чыгат, Умар радиаллаху анху зыяратка кирет, Фатима энебиз, пайгамбарыбыздын кызы радиаллаху анха зыяратка кирет, Айша энебиз барып абалын сурайт. Бирок кирген жерлерде дагы ушундай өлүм даамы сезилип турган учурда да пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам келген адамдарына эң акыркы сөздөрү: «Ассала, ассала». Намаз окугула, намазыңарды таштабагыла деп акыркы сөздөрү ушул болгон. Баардыгыбыз, урматтуу бир тууган, бул дүйнөдө ибадаттардын эң башы намаз. Намазды, кимдин намазы толук болсо, башка жакшы амалы да толук болот. Кимдин намазы кемтикпи, башка мусулманчылыгынын башка амалдары да кемтик болот. Умар радыяллаху анху, пайгамбарыбыздын улуу сахабасы, халифатта турган учурларда бир мажусий отпарастын колунан шейит болот. Отпараст сайган учурларда, ушундай намазда сайганда, адамдар өзүн жоготкондо, Умар радыяллаху анхуну ушинтип көтөрүп алып чыгып кетишти. Барган учурда канча бир убакыттан кийин Умар радыяллаху анху өзүнө келип: «Адамдар намаз окудубу? Адамдар намазын окуп алдыбы?» — деген учурларда жанында адамдар: «Эй, Умар, сен ушунча кан кетип, ушунча алың кетип, өзүңө келе албай атып туруп, ушул нерсени сурап атасың, адамдар намаз окуганын сурап атасың», — дегенде, Умар радыяллаху анху: «Ла ислама лиман таракассала, кимде ким намазын таштагандын исламы жок», — деген. Урматтуу бир тууган, адамдар, улуулар ушундай кеткен. Абу Хурайра радыяллаху анху пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын хадисин эң көп риваят кылган ушундай улуу сахаба дүйнөдөн өтүп атканда ушинтип ыйлайт экен. Ыйлаган учурларда жанындагылар таң калып: «Атабки анта сахиба расулилла? Эй, Абу Хурайра, сага таң калып атабыз, сен пайгамбардын сахабасысың го, эмне үчүн ыйлап атасың?» — дегенде: «Мен дүнүйөдөн кетип, силердин сүйгөн дүнүйөңөр үчүн ыйлап аткан жокмун. Мен ушу акыретке кетип баратып, азыгымдын аздыгына ыйлап атам. Менин бара турган сапарым өтө узун. Ал жерлерде кабырлар бар, кабырдан махшар бар, махшардан кийин сират көпүрөсү бар, анан Алланын астына бара турган нерсе бар. Ушундай сапарым узундугуна ыйлап атам. Менин жүрөгүмдөгү ыймандын, якинимдин, жүрөгүмдө ишенимимдин алсыздыгына ыйлап атам. Мен ушу сират көпүрөсүндө өтүп атканда, ошондон түшүп кетемби, аман өтөмбү же түшүп, тозокко түшүп каламбы деп, ошону эстеп ыйлап атам», — деген. Урматтуу бир туугандар, эми азыркы күнүбүздө эмнеге ыйлап калдык биз? Ыйлап атканда, өлүп атканда дагы: «Балдарым эмне болот? Ушул бала, ушул кызым эмне болот? Же болбосо ушул дүнүйө калып кетеби? Ал салган үйүм эмне болот?» Жөн эле болбогон нерселерди ойлоп ыйлап калдык. Биздин көздөрүбүз, урматтуу бир тууган, Алланы ыйлаган көз жаштар, көздөр кургап калган учур, жүрөктөр катып калган учур. Дүнүйө эмнени кургатып койду? Ысыктык күн, ушундай кууруган күн өсүмдүктөрдү кандай кургатып салган болсо, биздин жүрөгүбүздүн жумшактыгын, көзүбүздүн көз жаштарын ушундай дүнүйөгө болгон сүйүүлөр кургатып койгон учурларда жашап атабыз. Баардыгыбыз ушул нерселерден кайталы, ар бирибиз өлүмдү эстейли. Бир аз болсо дагы Алла Таалага ушинтип сежделерди кылып: «Аллахым, мен сенин пендеңмин, сен мени кечир», — деп, ушул нерселерге бир кадам таштайлы. Экинчи нерсе, урматтуу бир тууган, өлүмдөн кийин, өлүм ушундай болот экен, өлүмдөн кийин экинчи бара турган нерсе — кабыр. Кабырга каалайсыңбы, каалабайсыңбы, адам бул дүйнөдөн өтөт экен. Баардыгы кетип, жанды сууруп салгандан кийин, ал сөөгүңдүн эч кимге кереги жок экен. Тезирээк алып барып көмгүлө дей баштайт экен. Тезирээк ушу жыттанбасын, тез алып барып көмгүлө деп. Адам жаныбыз бар ушул кезде бизге мүмкүнчүлүк толтура. Денебиз бар, мына денебиздин ичинде жаныбыз болгон үчүн, жандын керемети, жандын улуктугу үчүн, жандын улуу болгону үчүн биз кереметтүү, даражалуу болуп жүрөбүз. Карасаңыздар, баягы жаныбыз бар учурларда бирөө келип бизге топурак чачса, «Эмне чачасың?» — деп адам менен урушуп кетесиз. Сен тирүү жүргөндө бирөө топурак чача турган болсо, эң сени кордогондук болуп эсептелет. Бирок жан качан денеден ажырагандан кийин сени тезирээк алып барып топуракка көмбөсө, ошо кордук болуп эсептелинет экен. Жандын кереметин, жандын даражасын, жандын улуктугун ушундай билели. Ошондой улук нерсе денебизде жүргөндө ушул нерселерди пайдаланалы. Эгер кабырга сен дүйнөдөн кеткенден кийин табытка алып барып, кепиндеп алып барып туруп сени көмөт экен. Көмгөндөн кийин сенин жаныңдай көргөн атаң да үйүнө кайтат экен, агаң да кайтат экен, иниң кайтат, ушинтип кыйышпас досторуң да кайтат, күндө барып шерине жеп аткан шеренелешиң кайтат. Баардыгы сени ошол жерге калтырып кайтат. Ошол учурларда Алла Тааладан Ушундай чакырык болот: "Абди захабу ва таракук", о кулум, сени таштап коюп кетип калышты. "Ва фил кабри вадаук", сени кабырга коюп коюшту. Эгер алар сени менен калып калганда дагы, алар эч нерсе пайда бере албайт эле. Сени менен бирге мен гана калдым, мен болсо өлбөй турган, дайыма боло турган затмын деп Алла Таала ушундай айтат. Урматтуу бир тууган, баардыгыбыздын башына келген учурларда ошондой Ал Хайюл Кайюм болгон, дайыма тура турган, эч өлбөй турган, биздин сырларыбызды биле турган Аллах Субханала Тааладан уялып калган абалдан Кудай Таала сактаган болсун. Ошол жерде турганыңда, урматтуу бир тууган, көз алдыңан сен какшаткан ата энеңдин абалы көз алдыңдан чубуруйт. Сенин таштап койгон бир туугандарың, туугандыкты үзүп койгон туугандарың көз алдыңан өтөт. Адамдарды алдап, акчасын алып алган адамдарың көз алдыңан өтөт. Ушактап, ар кимдин этин жеп, чийик этин жеген адамдарың көз алдыңан өтөт. Зулумдук кылып, ар кимдики тартып алган кылыктарың көз алдыңан өтөт. Урматтуу бир тууган, бул дүйнөдө кылган нерселериң көз алдыңан өтөт экен. Ошол учурда, көз алдыңан өткөн учурларда жаман нерсе өтпөсүн, жалгыз калганымда, караңгы кабырда калганымда, эч кими жок, таянары жок калганымда мен шерменде болбоюн десек, урматтуу бир тууган, өлүмдү эстеп, дайыма ошого даярдык көргөндү баардыгыбызга Кудайым насип кылсын. Үчүнчү нерсе — махшар майданы. Баардыгыбыз кабырдан, кыямат болуп, баардыгыбыз махшар майданга эсеп кысап, ар бир ичкен тамчы сууңа, ар бир алган дем алган демиңе, ар бир сүйлөгөн сөзүңдүн ар бир тамгасына, ар бир күлгөнүңө, ар бир ыйлаганыңа жооп бере турган учур. Андан кийин сират көпүрөдөн өтүп, же жайың тозок, же Алла Таала насип кылса, бейиш болот. Урматтуу бир тууган, ушу менен чектелет экенбиз. Биздин бара турган чегибиз, биздин чектерибиз ушу төрт чек болот экен. Ушул төрт чекте Кудайым кадамдарыбызды мүдүрүлтпөсүн, сөздөрүбүздөн жаңылтпасын. Баардыгыбызды, урматтуу бир туугандар, бул дүйнөдө адамча жашап, мусулманча өлүштү ар бирибизге насип кылсын.